эле бул желек деген бул оңой эле бүгүнкү күнү алмаштырып сала турган нерсе эмес. Биз эң маселе бул жерде миллиард деген каражат кетет. 7 миллион адамдын паспортун алмаштыруу, машиналардын номерине чейин алмаштыруу, ар бир печаттарды алмаштыруу, бул деген миллиард деген акча кетет. Буга кете турган акчаларды биз детский больница куруп койбойлубу, жакшынакай кылып, бала бакчаларды курбайлыбы? Эми бир эч бир мындай кажети жок дейт элем да. Желегибиздеги күндүн нурунун түздүгү менен азыркы бүгүнкү көзүбүзгө жакшы көрүнүп келген желегибиз менен калыш керек да. Бул жерде миллиард деген акчаны жөн эле асманга сапыруу же болбосо кетирүү бул туура эмес. Эң негизгиси жөнөкөй жарандан баштап бүгүнкү күнү өкмөт башчыга чейин, министрге, депутаттарга чейин мамлекетти сүйүп, мамлекетке патриот болушубуз керек. Мына ошондо гана түзөлөт. Анан тууну өзгөртүп бергенде эле анан ошого карап эле оң болуп кетсек анда жакшы болот эле. Андай болбойт. Бүгүнкү күнү мына бюджетти аны айтасың, эл маселесин айтасың, акча жок деп келет да. Эми желегибизди алмаштырганга ошондой чоң каражатты кетиргенди мен каршы элем да.